бүткіл дүйнелі көшмендер ойындарының чемпионы Усупов Саяқбай. Жанашындойлы атандашы Кыргыз Республикасының чемпионы Жанашындойлы спорттун чевери Карыкбаев Нуртылек. Спортшылар ушул беттешүүдөн кийин 74 килограмм салмактагы балвандар сыйлоо азимине даяр турабыз. 74. Мамасалиев уулу Баянас. Такиров Алинур. Долдурбек уулу Элеман. Орозбеков Исламбек сыйлоо азимине даяр турабыз. Thank you.
Бетнеші де женіше олды Усупов Саяқбай. Қырғыз республикасы бетнеші жылғы чемпионы жаңа.